Эх, жыргал жашоо болчу экен. Сагындым, ошол кезге кайткым келет. Досторум, үй бүлөм, баардыгы жанымда. Ушул жашоону таштап кеттим. Ой, кызым, эмне болду, айланайын? Жок, үйдө эмне, бир жериң ооруп атабы? Кыйналгансың да, көз башың баары көк ала. Эмне болгон сага? Саламатчылык, айланайын. Кайдан сен? Россияда жүрөсүң, мындай эле мектепте окуган кыз экенсиң. Апама жардам бериш үчүн келгем. Мен көп бир тууганды, үй бүлөдө акча табыш үчүн келгем. Алла кечир, ай, каражаным, ай. Сен азыр мектепте эле окуп, жыргап, ойноп жүрө турган убагың да. Сен акча таап, үй бүлө бага турган убагың боло элек да, балам. Сен өзүңдүн укугуңду өзүң биле алган эмес экенсиң да, балам. Сен азыр келгенге эрте болчу сага. Мен үйдө жөн эле акча тартыш болуп, анан апама жардам бериш үчүн гана келгем. Жардам бере аламбы деп келгем, бирок андай эмес экен. Тааныш эжелер менен келген болчумун, бирок келгенде эле мени алдап, документ, паспортторумду уурдап кетишти. Мен бирок азыр билбейм, мен кайра кантип кетем. Кой, айланайын, ыйлабай, мен жардам берейин сага, жардам берейин. Мына несинде, могул жерде менин телефонумдун адреси бар. Сен ушул боюнча мага чалчы, балам. Мен да Кыргызстанга кайткым келет. Телефондун адреси бар, мага чалчы, мен сени кайра үйүңө жеткиргенге аракет кылам, жардам берем, балам, макулбу, каражаным? Жакшы. I'ma fuck up my way.